Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинде болуп 6 февралда орун алган жер силкинүүлөрдүн кесепетиндеги көп сандаган адам курмандыктарына байланыштуу ачылган көңүл айтуу китебине Бордош түрк элине терең кайгыруу менен көңүл айтуу сөздөрүн калтырды. Бордош элге адамдардын өмүрүн алган жаратылыш кырсыгына байланыштуу аза кайгысын тең бөлүшүп көңүл айтам. Жабыркагандардын тез арада сакайып кетишин каалайм. Кыргызстан кыйратуучу жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуда сиздерге колдоо көрсөтүүгө даяр деп жазган Акылбек Жапаров.